Кыргызстандын аймагында 6-декабрь саат 19:51 күчү 3 балга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Сейсмология институту берген маалыматы боюнча жер титирөөнүн очогу Баткен облусунун Үчтөбө айылынан түштүк батышка 13 чакырым, Рават айылынан түштүк чыгышка 15 чакырымда жайгашты. Жер титирөөнүн күчү Үчтөбө, Рават айылдарында 3 балга сезилди. Кыйроолор жана жабыркагандар жок. Сузакта бир үй бүлөдөн 3 кишини өлтүрүүгө шектелген адам өз жанында кыйганын күч органдары кабарлады. Окуя 7-декабрга караган түнү Сузак районуна караштуу Беш Мойнок айылында болгон. Алдын ала маалыматка ылайык Өзгөн районунун тургуну мурдагы аялынын үйүнө барып, келинди жана анын ата-энесин жүрөк тушка бычак сайып өлтүрүп кеткен. Кылмыш жасаган адам Өзгөндүн Анагызыл айылынын тургуну. Ал Сузактагы окуядан соң үйүнө баратып, жолдо өзүнүн да жүрөгүнө бычак сайган, ооруканага жетпей каза болгон. Каралжа районунун Кызылжар айыл аймагындагы жашоочулардын 99 баш топозу дайынсыз болууда. Бул тууралуу Кызылжар айыл өкмөтүнүн башчысы Бурканбек Айсаев билдирди. 18-19 ноябрь күндөрү Кызылжар айыл аймагына кар жаап, кардын калыңдыгы 1,5 метрге жеткен. Алгач 300 топоз жоголуп, анын 150 жакынын ар тараптан таап келишкен. Аман калган жылкылар, майда мал жандыктары алыскы жайлоолордон табылды. Учурда Коо Чаты айылынан 59 баш топоз, Кайың Тала айылынан 40 топоз дайынсыз болууда. Чүй облусунда 7-декабрга карата жалпы 67 мектеп жабылды. Бул тууралуу облустун ыйгарым укуктуу өкүлүнүн маалымат катчысы Жылдыз Шеримбекова билдирди. Кыргызстандын аймагында грипп менен сасык тумоого кабылгандардын саны арбып барат. Буга байланыштуу өткөн жумадан тарта мектептер четинен карантинге жабыла баштады. 6-декабрга карата республика боюнча 141 мектеп жабылган. Учурда Чүй облусу боюнча жалпы 67 мектеп карантинге жабылды. Тагыраак Ысык Ата менен Аламүдөн районунда 23, Панфиловдо 9, Сокулукта 7, Жайылда 4 жана Москва районунда 1 мектеп жабылды. Ал эми карантинге жабылган бала бакчалардын саны 4-9 өстү деп билдирди Шеримбекова. Анын айтымына караганда профилдик органдар кырдаалды көзөмөлгө алып жатат. Алар органдардын саны арбыган мекемелер аныкталса карантинге жабуу зарылдыгы боюнча билдирме берет. Каралжа районундагы мамлекеттик кызматкер май бадамдын пенсиясын өз кызыкчылыгына пайдаланып жүргөнү белгилүү болду. Бул тууралуу Каралжа райондук прокуратурасынан кабарлашты. Райондук прокуратурага Савай айылынын тургуну жолдошу 2-нчи топтогу май пенсия берилбей жатканы тууралуу билдирген. Текшерүүдө белгилүү болгондой, психикалык жактан жабыркап 1996-жылы мөөнөтсүз 2-нчи топтогу майып деп каттоого алынган 45 жаштагы жаранга мамлекет тарабынан жөлөк пул чегерилген. Бейтап ошол жылдары Каралжа районунда жашап жүргөн. Бирок Кыргыз почтасы мамлекеттик ишкананын Каралжа райондук филиалынын жана райондук социалдык өнүгүү башкармалыгынын жооптуу кызматкерлери майып жаранга жөлөк пулду бербей келген. Жалпысынан 2007-жылдын башынан тарта 2016-жылдын ноябрь айына чейин 198499 сом өлчөмүндөгү жөлөк пул берилген эмес. Бул факт боюнча Кылмыш жаза кодексинин 316, 315, 166, 171 беренелери менен кылмыш иши козголуп, тергөөлөр улантылууда. Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев Өзбекстандын Самарканд шаарына барат. Андан ары 17-декабрда иш сапары менен Индия мамлекетине учуп кетет. Президенттин Индияга баруусу тууралуу мындан бир канча күн мурда Амритсар шаарында өткөн тышкы иштер министрлердин конференциясында айтылган. Өзбекстандын 79 жашында каза болгон алгачкы президенти Ислам Каримовдун күмбөзү Самаркандда жайгашкан. Өткөн айда биригишкен 3 саясатчы Камчы Бекташиев, Адахан Мадамаров жана Ахматбек Келдибеков бүгүн Жалал Абад шаарында эл менен жолугушту. Курманбек стадионунда күндүз саат 2:30 башталган жыйынга байкоочулардын баамында 3000 адам чогулду. Кыргызстандагы таасирдүү кишилердин катарындагы 3 саясатчы бириккенин 30 ноябрда жарыялашкан. Алар бир партияда бир талапкер менен президенттик шайлоого барышаарын маалымдашкан.
Конституцияны өзгөртүү боюнча 11-чи декабрда өтө турган референдумга Орусияда жүргөн кыргызстандыктардын 8000ге жакыны катышат. Москвадагы элчиликтин маалыматына караганда консулдуктар каттоого алгандардын жалпы саны 7427 адамды түздү. Анын 4500ден ашууну Москва шаарында жана Москва облусунда. Элчиликтин басма сөз катчысы Гүлбарчын Байымбетованын айтымында референдумга катышууга 18 жашка толгон биометрикалык маалыматын тапшырып, консулдуктарга каттоого алынгандар гана акылуу. Москвадан тышкары Екатеринбургтагы шайлоочулардын саны 593, Красноярскта 591, Владивостокто 663, Новосибирскиде 427, Санкт-Петербургта 581. Расмий маалыматтарга ылайык, Орусияда 600 миңге чукул кыргызстандык мигрант иштейт, бейрасмий миллиондун тегерегинде. Тышкы иштер министрлиги референдум күнү 25 чет өлкөдө 35 шайлоо участкасы ачылып, 14400 жаран добуш берери маалымдалган. Камакка алынган депутаттарга мындан ары айлык акы төлөнбөй турган болду. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан кабарлашты. Президент Алмазбек Атамбаев Жогорку Кеңештин депутатынын статусу жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча мыйзам долбоорго кол койду. Практика көрсөткөндөй, бүгүнкү күндө бул багытта кемчиликтер бар. Тагыраагы депутат узак мөөнөткө камакка алынса же үй камагына чыгарылса, бул убакыт аралыгында аларга кадимкидей айлык акы төлөнүп, сыйакылар которулуп келет деп мыйзам долбоордо белгиленген. Мындан ары айлык төлөө депутат абакка отургузулуп же үй камагына алынган күндөн тартып токтотулат. Эгер кылмыш иши жабылып, эл өкүлү акталып чыкса, анда маяна берүү токтотулган күндөн тартып толугу менен төлөнүп берилет. Белгилей кетсек, өткөн чакырылыштын депутаттары айрым кесиптештери маяна алып жатканына нааразы болуп чыгышкан. Кыргызстан менен Өзбекстан парламенттеринин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттери биргелешкен жыйын өткөрүп, эки өлкө ортосундагы таалуулуу маселелерди талкуулайт. Ал үчүн тараптар бир датаны белгилеши керек. Бул маселе Жогорку Кеңештин Кыргызстан фракциясынан депутат Алмазбек Батырбеков Ташкентте кесиптештери менен жолугушкан учурда талкууланды. Батырбеков 5-чи декабрда Өзбекстандын Олий Мажилис Сенатынын төрага орун басары Светлана Артекова жана Олий Мажилистин мыйзам чыгаруу жыйынынын төрага орун басары Бори Алиханов менен жолугушуп, парламенттер аралык мамилени бекемдөө жаатында сүйлөштү. Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы билдиргендей, тараптар парламентте тажрыйбаларын бөлүшүү жаатында жолугушууларды уюштурууну сүйлөштү. Алмазбек Батырбеков Ташкентте 4-чү декабрда президенттик шайлоонун жүрүшүнө байкоо салууга барган. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинде курч респиратордук вирустук инфекциядан жана сасык тумоодон улам узак мезгилге киргизилген карантинге байланыштуу окуу процессин жана каникул маселесин оптималдуу чечүү боюнча иш-чаралар жүрүүдө. Ведомствонун басма сөз кызматы билдиргендей, бир топ мектептер карантинге жабылгандыгына байланыштуу учурда министрликте кышкы каникулду кыскартпоо жана ошол эле учурда окуу процессинен артта калбоо үчүн маселени чечүүнүн ортолук вариантын табуу жаатында иш аракеттер көрүлүүдө. Расмий бекитилген план боюнча окуучулардын кышкы каникулу 30-чу декабрдан 10-чу январга чейин болмок. Азыр балдардын каникулун кыскартпоо жана ошол эле учурда окуу процессинен артта калбоо үчүн маселени чечүүнүн ортолук вариантын табуу жаатын караштырып жатабыз, деди басма сөз кызматынан. Ведомстводон кандайдыр бир өзгөртүүлөр киргизиле турган болсо кошумча маалымат берилерин билдиришти. Эскерте кетсек, курч респиратордук вирустук инфекциядан жана сасык тумоодон улам Кыргызстанда 141 мектеп 5-чи декабрдан 12-чи декабрга чейин карантинге жабылган. Лейлек районунун Исфана шаарында Навай атында орто мектебинин музейинде 300ден ашуун экспонаттар бар. Бул тууралуу мектептин мугалими Инават Жураева билдирди. Анын айтымында музейде Сталиндин Исфананын элине жолдогон ыраазычылык каты да сакталууда. Музей 1998 жылы 28 майда мектептин 20 жылдыгына арналып уюштурулган. Музей район тарыхы, этнография жана мектеп тарыхы болуп 3 бөлүктөн турат. Лейлек районунун тарыхын чагылдырган бөлүмдө 7-чи кылымга таандык тегирмен таштары сакталууда. Ал таштар сел жүргөн убакта агып чыгып табылган. Ошондой эле орто кылымдарга таандык аялдардын паранжа кийимдери, Кокон хандыгынын учурундагы байлардын кийимдери да бар. Ал эми мектеп тарыхы бөлүмүндө мектептин негизделгени тууралуу маалыматтарды, мектептин жетишкендиктерин, кылган иш аракеттерди жана эски буюмдарын көрүүгө болот. Ошондой эле этнографиялык тарыхый буюмдар бар, деди мугалим. Музейден орус падышалары Петр I, Николай II, Александр II башкарган учурда пайдаланылган тыйындарды да кезиктирүүгө болот. Александр I
бир доорунда телефон аппараттары, орто кылымдардагы кийим тигүүчү жабдык да сакталууда. Ошондой эле мугалимдер окуучулар алып келген тарыхый буюмдар бар, деди Жураева. Дордой футболдук клубу 23 жаштагы футболчу Инкум Соломон Келвин менен 1 жылдык келишим түздү. Ганалык футболчу акыркы сезондо өлкө чемпиону Алайдын курамында ойногон. Аталган клубтан кабарлашкандай, клуб дагы 2-3 футболчу менен келишим түзүү алдында турат. Инкум Соломон буга чейин Грузия жана Тажикстандын лигаларында ойногон. Ага Алай клубу келишимди узартуу боюнча сунуш берген, бирок футболчу баш тартып Бишкектик клубтун катарына кошулду. Алай клубу 2 жылдык келишим сунуштады. Алгачкы келишим сезондун аягына чейин түзүлгөн. Сезондо 5 оюнга чыгып, команданын чемпиондукту камсыздоосуна салым коштум. Алай мен айрым чыгымдарымы көтөрүп, виза ачканыма жардам берди. Бирок чемпиондук үчүн акчалай сыйлык, 1,5 ай клубда ойногонум үчүн айлык төлөгөн жок. Акчалай сыйлык тууралуу сөз кылганымда паспортуңду бер, келишим түзгөн соң акча бөлүп беребиз дешти. Мен макул болгон жокмун, дейт футболчу. Өлкө чемпиондугу топ-лигада быйыл Алай 18 оюнда 45 упай топтоп чемпиондукту камсыздаган, 43 упай топтогон Дордой 2-орун ээлеген.